Силерге даңк. Эгер уул тарбиялайбыз десеңер, ушу Садыр байкедей уул тарбиялагыла. Эң жаманы ушу Садыр байкедей болсун. Мен 5 жыл Өзөн депутат болдум, чексиз сыймыктанам. Кудайга миң мертебе шүгүрчүлүк келтирем, ушундай байке менен, ушундай көлдүн кулуну менен мен кошо Үзөңгүлөш депутат болгонума. Урматтуу эл журт, күндөрдүн биринде ушул Кыргызстандын тарыхында ушул айыл, ушул айылдын эли сөзсүз жазылат. Ушул Садыр байкенин үчүн дагы жазылат. Ушул Садыр байкенин тарыхы жазылганда, ушул жердеги сөздөр, ушул жерде күн кечирип аткан элдин турмушу сөзсүз жазылат. Учур келет, адилетсиз башкаруу жөнүндө дагы жазылат, адилетсиздиктин курмандыктары жөнүндө жазылат. Ошондо сөзсүз Садыр байкенин атасы дагы, мына бүгүн акыркы сапарга узатып аткан апасы дагы жазылат. Саясат бул тагдыр, бул өмүргө тете. Садыр байке, бир күнүңүз, бир саатыңыз да текке кеткен жок. Бир саатыңыз, бир мүнөтүңүз дагы. Сиздин отурган эле жериңиз түрмө болбосо, жан дүйнөңүз, эшиктеги адамдар сизди үйдө жашап атат деп эле билет. Себеби сиз тазасыз, сиз аксыз. Бул күндөр өтөт, бул күндөр кетет. Мен ушу түрктүн элине чырең урматым менен таазим кылам.